Ассаламу алейкум, New TV патруль программасының көрүүчүлөрү. Сиздерге Бишкек шаарындагы жол кыймылынын эрежелерин бузган айдоочулар тууралуу баяндап айтып беребиз. Терезелерин мыйзамсыз караңгылатып алган бул унаа изин жашырып кетүүгө шашпай койгон жок. Аркасынан сая кууп түшкөн жол сакчылары айдоочуну Орозбеков көчөсүндөгү унаа токтотуучу жайдан колго түшүрүштү. Документ албайсыз ба? Можно, да? Права можно? Откуда телевидение? New TV. Передача патруль. Кымбат машинени минген жаш айдоочу терезелерине мыйзамсыз кара жылтырактарды чаптап алганын мойнуна алып, ошол эле жерден сыйрытылып, жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери протокол түзүштү. Можно идти на камеру? Че, вроде какой-то питон остался. Айып кагазы толтурулуп жаткан учурда ошол эле унаа токтотуучу жайдан дагы бир BMW X5 үлгүсүндөгү машина терезелерин караңгылатып алганын жол сакчылары байкап калышты. Можно, да? Паспорт. Аркасынан жетишип калган жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери ал айдоочуга дагы протокол түзүшүп, кара чаптамалары жеринде сыйрылды. Где тонировка у вас? Что, нет? Заговорил, что ли? Административный штраф бар білесіз ба, екен? Ну, выпишите. Стоянка бар. Мне выпишите. Если вы на месте устраните, опять. На месте аласыз ба тонировка? В принципе. Где сегодня попал?
Жокко биз келгенбиз. 357. Жок, Гоголяга бас келген. Гоголяга. Кайгулдун жүрүшүндө Москва көчөсүнөн карама каршы багытта келе жаткан Одиссей автоунаасы токтотулду. Больницага киши алып келатты эле. Көрсө, унаада отурган кош бойлуу келин ооруп калып, шашылыш бейтапкана издеп жүрүшкөн чак экен. Жүргүнчүлөр инспекторлорго Нарын шаарынан келе жаткандыгын айтып, абалдарын түшүндүрүүгө аракет кылышты. Роддом. Акыры жол сакчылардын коштоосу менен ооруканага жеткирилип, бейтап өмүр сакчыларынын колуна тапшырылды. Айнала биздин арттан. Келин. Ой, бала турбасынан өтүп калыптыр дейт. Иә. Боюнда да. Ошо боюнда турмуш бүтүп калып анан Аббашчыдан Нарынга жүрүп, Нарындан бияка. Анимация болуп калды. Дайым мен аны врачтар эле түшүнбөсө эмне деп кагаз жазып берем. Анимация болуп. Мамам адрес таппай анан аптека тааныш көрүнөт. Кайдан коюп Долго гана мен алмай. Баягы, атыр. Сейчас туруп встречкада Баласын үстүп, кайдыруу телефон койгон. Бирок унаанын үстүндө мыйзамсыз бекитилип турган жарык берүүчү каражат жол коопсуздугун камсыздаган кызматкерлер тарабынан чечтирилип, айдоочуга эскертүү берүү менен чектелишти. Биздин жумуш юрист тура түшүнөбүлү, азыр данный берип азыр чечип кезип эле азыр ушул жерде на месте устанет этели. Берсең эле. Менин кичирээк койм. Жөн мягынан кетип болот да. Жок, аягынан да. Yo, boğazı çetsen üstünü kolunu anlat. O olmaz. Aslını çetsen aslınısın. Oşonu. Ay bilmem size geldik. Boş eleken mi? Yok, boş olmasın. Anın kılançı oldum. Ne oldu? Şimdi. Jelenta жоқ bu. Kırmızı peki var da ya. Çekin bet. Çok telefon yüz. En aklımdan ne var da geldi? Bilim al magazin. Ben ne o? Acıktım. И проебал 63, и проебал 63, тут углом пересекает.
это группа мужчин дерутся. Я говорю, Ал арада 102 кызматына Ибраимов 63 дарегинде массалык мушташ болуп жатат деген билдирүү түштү. Жерине ыкчам барган милиция кызматкерлери массалык мушташ эмес, 2 жаш жигиттин пикир келишпестигинен улам чыккан бейбаштык экенин аныкташты. Ошентсе да кызматкерлер ал балдарды кармап териштирүү иштерин жүргүзүштү. Не болду эле айтпайсызбы? Айнек терип салды. Машинаның бір тепті, тетен айнекті сындыра тепті. Беспредел болду беле байке? Мен сен қайдан білем, сен қайдан? Жо, ашы. Эркекче. Өкір пақыртып, кейіп салың айнекті. Теп салынар. Ашы негизи беспредел болду. Мен сен қайдан білем, сен қайдан беспредел болып келгеніңде. Ошол жердин кароолчусу жаш балдардын бири дүкөндүн терезесин сындырып салганын кабарлады. Бир ордунда тура албаган жигит тартип сакчыларынын көзүнчө унаа токтотуучу жайда токтотулуп турган дагы бир машиненин терезесин сындырууга үлгүрдү. Баке, бәккем, сиз тептисизби? Беспредел коюп кет. Давас. Короче, мен танымайм. Мен танымайм. Короче, претензия жок. Адышы. Аз баке, биз туруп туруңуз азыр. Аз туруңуз. Шака алып. Закир, Беспредел. Кашка кетти. мы с тобой договорились. Нормально. Брат, эми айтчы өзүң. Болбок мындай. Мен дайын жатпайм. Жазбайм. Жок, сиз жазбайсыз. Жок. Өзүм алып кет. Карма. Биздин машина эмес. Да, кейіп салың. Не отасың, Беспредел. Беспредел мени коюп. Мени беспределно коюп кетпедиби? Эмнеге мени беспределно коесуңар? Эмнеге беспределно коюп кеткен? Мени беспределно коюп. Экекче колбойсуңбу аны? Эмне? Экекчени рассуждать этпестиңер. Мени кош, мен беспредел коюп кетпедиби мени? Эркекче мени распоряжать этпестиңер балдар. Эркекче балдар. Раскидать этпестиңер мени эркекче. Неге? Не үчүн? Мушташтың сен да. Не үчүн мени раскидать этпестиңер? Не үчүн? Не кылдым мен? Не үчүн мен? Айткылачы, не үчүн? Кимдики? Алдында барбакчы. Аны тааныбайм мен. Не үчүн беспредел? Не сиз атасың? Кимди? Не үчүн беспредел кылып? Бетиң эмне болду бетиң? Айтпайсың тошуна. Эмне болду? Аяктан кан. Эмне болду бетиңе? Ким урду бетти? Никто. Эркекче жооп берем. Мен лично мен айтам. То что ал не при чем. Бизди бирөө коюп качып кеткенин карабайсыңбы, брат? Ал тура эмес да. Ал тура эмес да качып кеткен. Окуя тууралуу терезеси талкаланган унаанын кожоюнуна кабар берилип, тартип бузган балдар Свердлов райондук ички иштер башкармалыгына жеткирилди. Сен машинаңды? Да. 515 участок. Ваш инспектор охотится. Ваша машина? Моя машина. Что у меня там украли, да, что-то? Нет, ничего не украли. Драка была. Драка была? Да.
Ал жайда да чоң муштум жигит өзүнүн тартипсиздигин тыя алган жок. Алкогола, я не согласен. Алкогола, не имеете права. Не имеете права, алкогола камера. Что вообще? Если не имеете права, не имеете же права. Алкогола камера. Göz prova etkensing. Ne oldu be? Tekten ne oldu lan? Не мушташот var. Нормально? Почему дрались там? Зачем? Не, было, без согласия, да? Было. Даже ошондай, мен сол ол бошоду. Эм ол кичине бошо болот. Эмне болобу, мына камера тартам. Атайди. Эмне болобу анда? На ты чё? Сразу перекрутил. Мен көрүнбөйт камера. Неге мен көрүнбөйт? А можно? Нормально болбойсуң. Көрүнбөйм камера. Ялишин за свое протарание көрөсүң. Мен өзүм көрсөтпөйм. Беспредел. Галимов беспредел. Көрсөңөр? Беспредел отпай. Галимов беспредел отпай. Мен айт беспредел. Он ворот, сука. Ничти считать етпей. Беспредел моей салатасынан көрөбүз. Прокурор. Уликос. Слышишь? Выйдешь. Посмотрим за беспредел. Я весь подвал на уши. Братан, чыгып жардам бербейсиңерби? Нагу, за что? За что? За что? Основание есть? За что? Да? Вот, основа. За что? Сними, убери камеру. Ты не имеешь права. Снимать что? Он не имеет права. Да, Вот так стань сюда. Ты не имеешь права. А да, Вот сюда стань. Вот сюда стань. Не, да, психи его, чё? Беспредел! Беспредел. Да, чё? Зачем, скажите? Беспредел. Тише, тише. Нет, Беспредел! Бизге бөлүнгөн квадратыбызда кайгыл кылып жүргөнүбүздө 102 кызматтан вызов келип түшкөн. Ибраимова көчөсүнүн 63 массовая драка с применением огнестрельного оружия деп барганда маалымат такталды, бирок огнестрельное оружие табылган жок. Бир жаранды кармадык. Ал болсо ошол жакта жайгашкан базардын витринасы сындырыптыр, жана автоунаанын айнегин сындырды. Ал ошо жалгыз эмес, бир досу менен экен. Биз тараптан ошол эки жаранды наркология алып барып, текшерүүдөн өтүп, медицинский освидетельствованиясын алдык. Аяктан такталып чыкты спирттин ичимдигин ичкен. Азыркы учурда Свердлов район ички иштеринин башкармалыгындабыз, ошол жакта иликтөө жүрүп жатат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, барыңыздарга белгилүү болгондой, кыш мезгилинде унаа айдоо ар кандай тобокелчиликтер менен коштолушу мүмкүн. Кырсыктан оолак болуу үчүн тоңгок жолдордо унаа башкарууда сак болуңуздар. Кырсык эч кимди тоорубасын. Аманчылыкта көрүшөлү.